إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Урматту жамаат, урматту момун мусулман бир туугандар, Аллах Таала мына ушул илим мажлисине басып келген ар бир кадамыңыздарга жакшы соопторду жана бийик даражаларды жазган болсун. Инсан баласы шарият илимине болгон муктаждыгы жеп ичүүдөн да каттуу болуш керек. Имам Ахмад рахимахулла айтат: يحتاج الرجل إلى الطعام في اليوم مرة ومرتين. Bir kişi bir günde tamak aşka cev üçüge bir yolu ce iki yolu muhtaç. Alim ilimge bulgan muhtaçlığı bi adedi enfasihi. Ar bir dem algan sayın muhtaç deydi. Bu Allah Taala civergen şariatka insan balası dem algan sayın muhtaç. Şariatsız Allah жиберген шариятсыз жашоо мүмкүн эмес. Инсан баласын инсанча, адамча жашоого тарбиялаган бул Аллах жиберген шарият. Мына ошондуктан ар бир мусулман киши мына ушул шариятты окуп үйрөнүш керек. Илимге аябай катуу көңүл буруу керек. Эми бүгүн андан ары Имам ан-Навави рахимахулла Мына бизге пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын хадистеринен топтоп жыйна берген 40 хадис китебин андан ары окууну улантабыз. Бүгүн 19-20 хадистердин маани маңызы менен танышабыз. Иншаалла. Аль-хадису таси ашар ан Абил Аббас Абдулла ибни Аббас радиллаху анхума кала كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعين بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعك بشيء لم ينفعك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضرك بشيء لم يضرك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وفي رواية غير الترمذي احفظ الله تجده أمامك تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة واعلم ان ما اخطاك لم يكن ليصيبك وما اصابك لم يكن ليخطئك واعلم ان النصر مع الصبر وان الفرج مع الكرب وان مع العسر يسرا ابو عباس عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما دان روايات بول экөөсүнөн Аллах разы болсун ابن عباس айтат бир күнү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын артына учкашып кетип жатат элем дейт. Анын артында болчумун. Эшекте же төөгө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам минген вакытта. Эшекеби же төөгөбү минген вакытта. Эми бул кичинекей жаш жигиттин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын артына учкашып алуусу бул ушул пайгамбарлардын төрөсү болгон Пайгамбарыбыздын жөнөкөй адам катары жашагандыгы жана кулк мүнөздүү жана адеп ахлагынын сонун даражада экендигин билсек болот. Жана ошондой эле кулк мүнөздүү аябай жөнөкөй үммөтү үчүн күйгөн пайгамбар болгонуна мына ушул нерсе далалат кылат. Анан айтат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам о балакай Я гулам. Гулам жаш жигит же бир жаш бала. Я гулам о балакай деди саллаллаху алейхи ва саллам. Эми кичинекей
балага кичинекей жаш жигитке пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мына ушундай мамиле кылып жатат. Мен сага бир нече сөздөрдү үйрөтөмүн деди. Аллахтын акысын сактагын, Аллахты сактагын. Аллах сени сактайт деди. Аллахтын акысын сактагын. Эми түзмө түз которо турган болсок, Аллахты сактагын, Аллах сени сактайт деди. Аллахты сактасаң, аны бет алдыңнан табасың. Эгер сурасаң, Аллахтан сура. Эгер жардам сурасаң, Аллахтан жардам сура. وعلم ان الامه لو اجتمع لا ينفعك بالجن эгер үммөт сага пайда бериш үчүн чогулушса алардын эч бири сага эч кандай пайда бере албайт бирок Аллах жазып койгон пайданы гана берет эгер ошол бүткүл үммөт сага зыян бериш үчүн чогулса ошол сага зыян бериш албайт бирок Аллах таала жазып койгон зыянды гана берет дейт ошол тагдырыңа жазып койгон зыянды гана берет дейт Kalem kötörülgön, kagaz kurgagan. Bütkül ümmöt. Eger bir insanga ziyan berüü üçün çogulsa, Allah jazıp koygon ziyandı gana beret. Eger payda beriş üçün çogulsa, Allah jazıp koygon paydanı gana beret. Dağı bir rivayatta şunday aytılgan, Allah'tı aksın sakta. Eger Allah'tı saktasan, anı bet aldığından tabasın. Жыргалчылык күндөрүңдө рахат тартып, жыргалчылык, кененчилик күндөрдө Аллахты тааныгын дейт. Аллахты унутпагын. Ошондо Аллах сени оор күндөрдө кыйынчылыкка, башың кыйынчылыкка түшкөн убакытта Аллах таала сени эстейт. Келбеген нерсе сага эч качан келүүсү мүмкүн эмес. Сага келе турган нерсе сенден өтүп башка бирөөгө баруусу да мүмкүн эмес. Эми Бул деген эми тагдырыңа жазылгандыгы болот. Тагдырыңа жазылбаса эч нерсе болбойт. Билгин албетте жеңиш сабыр менен. Албетте билгин жеңиш сабыр менен. Кайгыдан чыгуу, бир кыйынчылыктан чыгуу, кайгыдан кутулуу ошол кайгынын келүүсү менен болот. Кайгы менен болот деген. Шексиз Оорлук менен бирге жеңилдик да болот дейт. Сөзсүз оорлуктан кийин, кыйынчылыктан кийин жеңилдик да келет. Мына ушул. Эми Ибн Раджаб рахимахулла айтты, бул хадис көптөгөн осуяттарды өз ичине алган. Шариат эрежелерин баяндаган хадис. Көптөгөн осуяттарды жана шариат эрежелерин баяндаган хадис. Бул хадисти билбеген адам көптөгөн жакшылыктардан куруу калып, аны билген киши көптөгөн жакшылыктарга жетет. Бул хадисте Аллахка болгон таухид жана адамдар менен болгон мамиле, таваккул жана тагдырга ыйман келтирүү тууралуу баяндалат. Мына бул жерде Ибн Аббас радиаллаху анху рываят кылган хадистен билсек болот. Ушунчалык ал киши, ал жигит пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын илмине муктаждыгын билсек болот. Мына ушул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын илмине болгон чаңкоосу, муктаждыгы жана ошондой эле талабы күчтүү болгондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга дуа кылган экен. Аллахумма фақиху фид-дин ва аллимуху тауил. Аллахым аны динде фақих алым кыл деген экен. Жана ага тавилди үйрөт деген экен. Бардык тафсирлерди карасаңыз, Ибн Аббастын сөзү болмоюнча ал тафсирленбейт. Сөзсүз тафсир алымдары баланча аятта, баланча аятта моондай Ибн Аббас радиаллаху анху моондай айткан дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул кишиге дуа кылган. Бул киши ушунчалык жакшы түшүнгөн Курандын маани, маңызыны, аяттарын. Бул хадис өтө бир улуу хадис. Бул хадиске ар бир мусулман киши муктаж. Бул хадисте Аллахка болгон таваккул жана Аллахка болгон бекем ишенүү жана мусулман киши иштеринин баарысында Аллахка тоокел кылуусу, бардык иштер жакшылык менен жамандык, хидаят туура жол адашуу
Аллахтын колунда экендигин бизге баяндайт. Аллах каалаган нерсе болот, каалабаган нерсе болбойт. Мына ошондуктан аалымдар айтат, бул хадисти жаттап түшүнүп алсын дейт. Аалымдардын осуяты. Мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Ибн Аббаска жакшы сөздөрдү үйрөттү. Ал жаш сахабалардан болчу. Мына кунту халфан наби саллаллаху алейхи вассалам яума. Мен бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын артында болдум дейт. Эми ага учкаштым дейт. Пайгамбарыбыз төөдө болгонбу же эшекте болгонбу? Пайгамбарыбыз төө минсе же эшек минсе артына мына кээ бир сахабаларын учкаштырып алат эле. Учкаштырып алат эле. Мына Ибн Аббасты учкаштырып алды. Муаз ибн Жабалды учкаштырып алды. Факала я гулам инни уаллимука калиматин. Учкашып кетип бара жатса мага айтты: "О балакай, мен сага бир сөздөрдү үйрөтөмүн" деди. Мына ушул жол менен түшүндүрүү эң жакшы дейт. Балдардын тарбиясына дагы эң сонун дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мына балдарга кандай мамиле кылуу керек экендигин мына ушул жерде көрсөттү. "Я гулам, о балакай, мен сага бир нече сөздөрдү үйрөтөмүн" деди. Айрыкча илимди. Эми ар бир мусулман киши баласыны шарият менен тарбиялаганга аракет жасаш керек. Колунан келишинче, мисалы үчүн, тамак жегенде, ичкенде, уктар вакытта, жатар кезде бисмилла деген сөздөн башталып үйрөтүш керек. Тамак жегенде бисмилла де. Бүткөндөн кийин альхамдулилла де. Дуасын айт. Жатардын алдындан бисмилла де. Кийимиңди кийгенде бисмилла де. Мына ушинтип анан бала тарбиялана берет. Ал эми билесиздер, бала жанагы бутак, дарактын бутагы жаш кезде ийилген сыяктуу бала дагы жаш кезде ийилет. Эртең шак жанагы чоң бутак жанагындай болуп калгандан кийин, дарак болуп калгандан кийин ал ийилүүсү кыйын болот. Эми ал сынып калат. Ийе турган болсо. Ошондуктан баланын башынан деген экен. Эми жаштарга насаат айтканда мына ушундай сөздөр менен айтуу сүннөткө ылайык. Бул албетте "я гулам" дегенде, о жаш жигит же о балакай деген убакытта анын көңүлү өзүнө тартат ошол инсан. Мына ошондуктан бул жерде балдарга болгон эң сонун, эң жакшы бир тарбия бар. Мына ошондуктан бул жерде балдарга болгон мамиле. Мына ихфазиллаха яхфазка. Мына ушул биринчи сөзү. Сен Аллахты сактагын, Аллах сени сактайт деди. Мына ушул биринчи сөзү пайгамбарыбыз үйрөтө турган. Аллахты сакта, Аллах сени сактайт. Аллах бул сактоочу. Аллах коргоочу. Аллах Таала бирөөнүн сактоосуна муктаж эмес. Бул жерде Аллахты сакта десе, акылыңыздар менен түшүнүп алгаңыздар, аны сактоо кандай, Аллах сактоого муктаж экен, коргоого муктаж экен деген маани болуп калбасын. Кээ бирлер хадис окуганда мына ушундай сөздөргө келгенде, эми арабтар өздөрү түшүнө берет анын маанисин. А биздикилер котормодон окуганда мына ушундай түшүнүп алат дагы, Аллахты биз кандай коргойт экенбиз, кандай сактайт экенбиз дейт. Бул жерде котормодо мына ушундай, бирок маани таптакыр башка. Аллах сактоого муктаж эмес. Бул хадистеги Аллахты сакта, Аллах сени сактайт дегени буйруктарын орунда кайтарганынан кайт дегени. Буйруктарын орунда кайтарганынан кайт дегени. Мына ушул Аллахты сактоо деген. Бул өмүрдү Аллах Таала сыноо үчүн берген. Бул өмүр, бул жашоо акырет сыноо майдан. Баарын эле жасай бербейсиң бул жашоодо. Адал нерсени жасап, адал нерсени жеп, же ошол адал нерсени жейсиң, ичесиң, Аллах буйурганды жасайсың, арамынан алыс болосуң. Мына ушул Аллахты сактоо деген. Аллахтын буйругун орунда, Аллахтын шарияты менен жаша деген. Эми
Мына ошондуктан момун үчүн, мусулман үчүн эң биринчи сактоосу керек болгон эң биринчиси бул ыйман. Мусулман киши биринчи ыйманын сакташ керек. Аллах Таала Куранда айтат: "Я юхаллазина аману такуллаха хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун". О Аллах Таалага ыйман келтиргендер, силер Аллах Тааладан чындап коркула. Жана бул дүйнөдөн ыймандуу мусулман болуп өткүлө дейт. Ыйманыңарды сактап, мусулман болуп таухидде өткүлө. Эми мусулман киши эң биринчи ыйманын сакташ керек. Ыйманын сактаса, ал Аллахты сактаган болот. Мына ошондуктан ыйманды жок кыла турган бул жашоодо себептер аябай көп. Фитналар, арам нерселер. Мына ушул фитналардан, арам нерселерден Аллахка болгон сүйүү, ыйман, жакшы көрүү, коркуу, үмүт, мына ушул нерселерди сактап калбаса, инсан баласы айрылып калуусу мүмкүн. Эми бул ыйманды сактоо, андан кийингиси намазды сактоо деген нерсе бар. Мына Аллах Таала намазды өз убагында окугандарды мактап мындай дейт: "Валлазина хум аля салаватихим юхафизун". Мына ушундай пенделер бар, алар намаздарын сакташат дейт. Кандай сакташат? Өз убагында окушат. Намазды кечиктиришпейт. Намазды сакташат дегени рүкү, саждаларын өз ордунда аткарышат. Ошол намаздарында хушу, ихлас бар. Пайгамбарга ерчүү бар. Жана ошондой эле валлазина хум лифуружихим юхафизун. Алар аураттарын сакташат дейт. Аураттарын зына, никесиз ойноштук, арам, мына ушул нерселерге, ушул арам нерселерден, зына, мына ушундай нерселерден, жаман иштерден аураттарын сакташат дейт. Жана ошондой эле Аллах буйурган парз ибадаттарды жана важип ибадаттарды мына ихластын негизинде орундап, мына сакташат экен. Мына ошондуктан пендеси эгер Аллах буйурган буйруктарды, парз ибадаттарды аткарып жүрсө, Аллах аны сактайт экен. Жана ошондой эле дагы сактоосу ошол момунга ылайык болгон дагы бир маселе бул даарат. Дааратты сактап жүрүү. Бул жакшылык экен. Мына ва'ламу анна хайра динукум ас-сала. Пайгамбарыбыз айтты, диниңердеги эң жакшы нерсе намаз деди. Ва ла юхафизу алал уду илля муъмин. Дааратты эч ким сактабайт, бирок дарат сакталбайт, бирок момун гана сактайт деди. Момун гана дайыма дарат менен жүрөт деген. Дарат менен дайыма жүрүү парз эмес, важип эмес, бирок намаз убагында важип. Эмне үчүн? Анткени намаз Аллах Таала мына мифтахус сала аль-уду. Намаздын ачкычы бул дарат. Даратсыз намаз окуу мүмкүн эмес. Бирок башка убакыттарда дарат менен жүрүү бул момундун жакшы бир сыпаты экен. Дайыма дарат менен жүрөт. Дайыма дарат менен жүрүү бул сүннөт, мустахаб. Фарз эмес, важип эмес, мустахаб. Эми бир хадисте рываят кылынат: "Истахию мин Аллахи хаккал хаяи. Ман истахия мин Аллахи хаккал хая, фалийхфаз раса ва ма ваа, валийхфаз батна ва ма хава". Бир хадисте мындай айтылат: Аллах Тааладан чыныгы уялуу менен уялгыла дейт. Ким эгерде Аллах Тааладан чыныгы уялуу менен уялса, анда башыны сактасын. Башындагы нерселерди сактасын дейт. Ал эмне? Башта эмне бар? Кулак бар. Башта эмне бар? Көз бар. Башта эмне бар? Тил бар. Кулагыны жаман нерселерди угуудан сактасын. Тилини гыйбат, ар кандай жаман сөздөрдү сүйлөөдөн сактасын. Көзүнү ар кандай фитна, аялдарга кароодон сактасын. Жана ошондой эле арам нерселерге көзү түшүп калуудан көзүн сактасын дейт. Мына ушул нерселерди сактоо бул уялуу деди пайгамбарыбыз, ушул чыныгы уялсын деди. Эми башта эмне бар? Угуу бар, көз бар, тилиңден этият бол деген. Мына ушул нерселерди дейт, эми арам нерселерге коюп жиберүүдөн мусулман киши этият болуш керек экен. Жана ошондой эле валийхфазул батна ва ма хава, курсагыңды сакта деди. Бул деген эмне? Ошол курсагыңа арамды кирип кетүүсүнөн, арам тамактын кирип кетүүсүнөн өзүңдү сакта деди. Ошол арам тамак курсагыңа кирип кете турган болсо сен үчүн бале. Арам жеп койсо, арам бир нерсени ичип койсо арамдан алыс бол деген.
Эми айта турган нерсе кээбир чылым таткан таткандар ушулар арам нерсени жутуп атат ичине. Курсагына арамды толтурушуп атат. Мына ошондуктан Аллахтын ачуусу келтире турган иштерден алыс бол, сабырдуулукту сакташ керек экен дагы. Жана ошондой эле башка кыйынчылык түшкөн убакытта кийимдерди айыруудан жанагы бир атасы өлүп калса, энеси өлүп калса, кийимдерди айырып ошол кыйкырып, өзүнөн кетип, мына ушундай нерселерден тыйылсын дейт. Мына ошондуктан мусулман киши эртең кыямат күнү тилинен, денесинен, көзүнөн, угуу органдарынан, сезүү органдарынан суралат экен. Мына ушул мүчөлөрдөн суралат. Мына Куран-ы Керимде айтылат: "Ва калу ли жулудихим лима шахидтум алейна? Калу антакана Аллаху аллази антака кулла шей". وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Кыямат күнү айтат өздөрүнүн денелерине, терилерин айтат. Эмне үчүн биздин каршыбызга күбөлүп бердиңер дейт. Ошондо денелери, терилери, колу, буттары бардык нерселерди сүйлөтүп койгон Аллах бизди да сүйлөтүп койду дейт. Мына ошондуктан Аллах Таала Куранда башка бир аятта да айтат: "Уала тақфу ма лайса лака бихи илм". Сен өзүң билбеген нерселерге эрчий бербе. "Иннас самаа вал басара вал фуада куллу улайка кана анху масуула". Угу, көрүү, жүрөк булардын баарысын өзүнүн билдети бар. Сурагы бар. Сурагы бар. Көзүңдү коюп жиберер арам нерселерге. Кулагыңды коюп жиберер бош арам нерселерге. Бул нерселердин баарысын сурагы бар. Суралат бул нерселер дейт. Мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Мен хафиза ма байна факкайхи ва рижлей дахала аль-жанна". Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Ким эки жагынын ортосундагы жана эки бутунун ортосундагыны сактаса, ал бейишке кирет". Эки жагынын ортосунда эмне бар? Тил бар. Эки буттун ортосунда эмне бар? Ошону сактаса, зынадан, жаман иштерден бейишти кепилдик беремин деген башка бир аят. Бейишке кирет деп ушул инсан. Анткени инсан баласынын жашоодогу ката кемчилдиги, күнөөлөрү эң негизгиси тилден. Жана ошондой эле мына ушул эки буттун ортосундагынан болот экен. Мына Куран-ы Керимде айтат: "Көздөрүнү чоочун аялдардын аураттарына кароодон тыйсын" деген Аллах Таала. "Кул лил муъминина ягудду мин абсарихим ва яхфазу фуружахум. Залика азка лахум. Инналлаха хабирум бима яснаун". Айт эй Мухаммад, муомундар үчүн айт. Муомундарга айт: "Көздөрүнү сакташсын жана аураттарын сакташсын" деген. Мына ушул нерсе аларга жакшылык, тазалык, эң жакшылык ушул. Аллах алардын эмне жасап жаткандыгын баарынан кабардар дейт. Бул эркек муомундарга айтылды: "Көзүңөрдү, ауратыңарды сактагыла" деп. "Ва кул лил муъминати ягдудуна мин абсарихинна ва яхфазна фуружахунна". Эми айткын эй Мухаммад, муомун аялдарга айткын: алар дагы ошол көздөрүнү сакташсын деди. Жана фарж аураттарын сакташсын деди. Мына ошондуктан көздү сактоого, мына ошол сезүү органдарын сактоого буйрулган экенбиз. Көз бул жүрөктүн элчиси дейт. Көзгө, ошол жүрөккө кире турган арам нерселер, жакшы нерселер жана арам нерселер мына ушул кулак аркылуу, көз аркылуу, тил аркылуу кирет. Мына ушуларды сактаса дүйнө жакшылыгын берет экен Аллах Таала. Дүйнө жакшылыгын берет. Акыретте да берет. Эми инсан баласы арамдан сактанып калса, анын жакшылыгыны акыретте эле көрүп чектелбейт. Бул дүйнөдө да көрөт ошонун жакшылыгын. Мына аалымдардын бири жашы 100 ашып өзүнүн ошол акылы, денеси, күчү ордунда болгон убакытта, эми 100 ашкан, бирок акылы жайында жана ошондой эле денеси, күч кубаты бар, ошондо бирөөсү адамдардан бирөө сурайт:
Эмнеге ушунчалык сиз жакшылыктасыз деп сурагандай айтат. Биз жаштык убакытта бул денелерди Аллах арам кылган нерседен сактаган элек. Эми картайган кезде Аллах бизди мына сактап койду деген экен. Сактап койду деген экен. Бир киши мына бир киши адамдардан садага сурап, кор болуп, жаман кийимде жүрөт. Мына ушул жаштык убакытта Аллахтын чегинен чыкса, картайган убакытта мына кор болот. Ага Аллах да карабайт, жана адамдардагы ага назар салбай койду. Адам баласы Аллахтын чек арасына чыкпаса, чек арасына чыкпаса, Аллах Таала мына ушул инсанды сактап коёт экен. Иманында сактап коёт, күч кубатында сактап коёт экен. Ошондой эле балдарын да сактап коёт экен. Мына буга далил. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا قزر عليه السلام موسى عليه السلام منين اكو موسى عليه السلام قزر عليه السلام علم алам деп ошон ерчип жолдо баратып قزر عليه السلام бир курап калган бузулуп кеткен дуалды оңдоп коёт ан бал ошол дуалдын астында мына ушул эки жетим балага тийиштүү ошол шаардагы эки жетим балага тийиштүү бир байлык болот. Ошол дуалды оңдоп койгондугу кийин ошол эки бала келип ошол байлыкка жетүүсү үчүн ошол дуалды кайра тургузуп коёт. Эмне үчүн Аллах Таала ошол жетим балага ошол байлыкты сактап койду ата энесинен? Эмне үчүн? Ва кана абухума салиха. Ата энеси салих жакшы болгондугу себептүү дейт. Ва кана абухума салиха. Ата энеси жакшы болгондугу себептүү Аллах Таала ошол балдарына мына ушул байлыкты сактап койду дейт. Азыркы кезде эмне? Байлыгын сактап банктарга катабы? Билесиздер, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Банктарга катабы, дагы бир жерлерге жашырабы? Баарыбир жок болуп кетет. Балдарына да эч нерсе калбайт. Мына ва кана абухума салиха. Ата энеси жакшы салих болгондугу себептүү колундагы байлыгы мына балдарына мына Аллах Таала сактап койду. Саид мин Мусайиб рахимахуллах айтат, мен өз намазымда көбүрөөк дуа кыламын деген экен. Анткени ошол баласына карап мен намазда көбүрөөк дуа кылам сага деген экен. Аллах сени сактоосу үчүн деген экен. Дагы бир мисал Аллахтын элчисинин бир кулу болот. Ошол керуенде кете жатып, ошол керуенден бөлүнүп калып, анан адашып калат чөлдө. Анан алдынан жанагы кул аялдын алдынан эмне? Бир арыстан чыгат. Сафина деген кулу болот. Ошондо айтат жанагы арыстанга карап туруп. Мен Аллахтын пайгамбарынын кулумун дейт. Мага тийбе, мен Аллахтын пайгамбарынын кулумун дейт. Ошондо жанагы арыстан жырткыч, билесиздер арыстан жырткыч айвандарга да күн бербейт. Эми чөлдө ачык абалда ал арыстан деле көргөнүн жеп коёт. Адам барбы, айван барбы көзүгө көрүнгөнүн жейт. Мен Аллахтын кулумун, Аллахтын элчисинин кулумун дейт. Ошондо жанагы жырткыч башка жака, башка бир тарапка кайрылып басып кетет. Ошондо Сафина радыяллаху анханын артынан басат. Ошондо жанагы арыстан керуенге туура керуен пайгамбарыбыз кетип жаткан керуенге алып барып коюп коет, көрсөтүп коет. Ошол керуенге жеткирип коет. Анан эмне? Андан ары өзү кете берет жанагы жырткыч арыстан. Мына такваалуулук болсо Аллах буйурган буйруктарды сактаса Аллах сактап коет экен. Мына ошондуктан пенде Аллахтын буйруктарын орундаса эки дүйнөдө тең сактоодо болот дейт. Мына Аллах Таала айтат: "Фазкуруни азкуркум вашкурули ва ла такфурун". Мен эстегиле мен силерди эстеймин, мага капыр болбогула дейт. Мындан максат эми Аллахты аксын сактаганда, Аллахты сактаганда максат, мында максат Аллахтын чек арасын сактоо, анын буйругун аткаруу жана кабар бергендерин ырастоо, шарият менен жашоо, бидаат, ар кандай арам кылынган нерселерден алыс болуу. Мына ошондуктан мына ушундай. Эми мына Куран Каримде хафизу аля салавати ва салати уста, силер намаздарды сактагыла, айрыкча ортоңку намазга этият болгула. Мисалы асыр намазын,
айрықша көңіл бұрғыла дейді. Мұна намаз туралы келген хадисте ан Абдулла ибн Амр ан Расулллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям. Абдулла ибн Амр пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва салламнан риwayat қылады намаз туралы. فقال من هذا عليه من هذا حافظ عليها كانت له نور. Пайғамбарымыз айтты, егер кім мына үш бес уақыт намаз сақтаған болса, нұр болады аға. Ва бурханан дәлел болады. Мұсылмандығының дәлелі болады. Ертең қиямат күні ең бірінші сәт намаздан болады. Мұсылман кіші ошол мұсылмандығын дәлелдеш үшін ең бірінші намазды мына көрсетуіс керек болады. Ва нажатан яумал қияма, қиямат күні нажат, құтылу болады. Ва ман лам юхафиз, ким мына шул 5 вақт намазды оқып алса, сақтап алса, алейха лам якун лаху нурун, нур болбайды. Ва ла бурханун, дәлел болбайды. Ва ла нажатун, тозақ азабынан құтылбайды. Ва яти яумал қиямати, мына шул намаз оқығандар, намазға қайдыгер мәміле жасағандар, ма қарун, қарун менен бірге келеді. Ва фираун, фираун менен бірге болады. Ва хаман, анын вазири хаман менен бірге болады. Ва убай бин халаф, убай бин халаф менен бірге болады. Жана ошондой эле күнөөлөрдөн сактануу. Күнөөгө этият болуу керек. Дайыма тоба менен жүрүү керек. Аллахтын тыйган нерселерден, бидааттардан алыс болуш керек. Эми бидаат жасаган инсан бул Аллахтын чек арасынан чыккан инсан. Анткени Аллах Таала бул динди толук кылган да, "Алейкум акмалту лакум динакум, атмамту алейкум ниъмати ва радиту лакум ал-исламу дина." Мен силерге диниңерди толуктап бердим. Жана ислам динин дин болушуна ыраазы болдум дейт. Эми Аллах динин толук деп жатса, эми бул бидаатчы дин толук эмес, динге дагы кошумчалай турган нерсе бар деп Аллахтын дининде жок нерсени жасайт. Мына Куран-ы Каримде айтат: "Кул хал нунаббиукум бил ахсарина амалу а'мала." Мен сага кабар берейин бе Мухаммад, амалдарында зыян тарткандар дейт. "Аллазина далла сайюхум фил хаятид дунья." Алар дүйнө жашоосунда ошол аракет жолдорун, амалдарын жоготкондор, адашкандар дейт. "Ва хум яхсабуна аннахум юхсинуна суна'а." Алар ойлошот, биз эң жакшы амал жасап атабыз. Эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мына дуа кылган экен: "Аллахумма матти'на би асма'ина ва абсарина ва куватина ма хайтана ва ж'алху ал-вариса минна" деп мына ушул дуаларды пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жасаган экен. Мына ошондуктан инсан баласы жашоодо күнөөлөр менен, күнөөлөрдөн алыс болбосо, акыр аягы жамандык менен бүтөт дейт. Мына кээ бир адамдар өмүрү күнөө менен өткөндө картайган кезде алжып калат. Алжып калгандан кийин бала чакасы анын алдына эч кимди киргизбей коёт. Эмне үчүн? Ошол картайган кезде өмүрү жаман сөздөр менен, жаман сөздөрдү сүйлөө менен өткөн алжып калат да өлөрүнөн алдын. Алжып калгандан кийин ар кандай оозунан жаман сөздөр, уяттуу сөздөр да чыга берет. Ушундай адамдар бар. Жаман уяттуу сөздөрдү сүйлөйт. Анан кантип анын башка момун мусулмандар аны зыярат кылсын? Андай инсандар өмүрүн күнөө менен өткөрсө, ошол өмүрүн акырында алжып, мына ушундай жаман сөздөрдү айтуу менен бүтөт. Эми Куран окуган, зикир кылган, ошол Куран менен өмүр өткөн, илим мажилистери менен өмүр өткөн, Куран жана сүннөттү Аллах Тааланы эстеп өткөн адамдар өлүм төшөгүндө алжып калбайт экен. Бир кибар улама өлүмүн алдынан ошол баласы айтып берет. Кибар улама, ислам аалымы, чоң аалым ошол баласы айтып берет дейт. Атам дейт, ошол эми кибар улама фатва берүүгө чоң фатва бере турган аалымды. Баласы айтат, менин атам ошол өлүп жатып мына ушул өлөр кезинде өлүм саатында төшөктө жатканда жалаң гана диний сөздөрдү сүйлөп туруп дейт. Аллахтын аяттарын, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадистерин сүйлөп турат. Өлүп жаткан кезде даават кылып өтүп кеткен аалымдар бар. Мына бир мисал, алыска барбайлы. Ибн Баз рахимахуллаху тааля. Ибн Баз рахимахуллаху тааля өлүм төшөгүндө жаткан кезде ошол өлүмүнөн бир саат алдын же бир нече бир гана аз убакыт алдын талак маселесине фатва берип өткөн. Талак фатвасына. Эгер бирөө бир талак маселесинен бир маселе сурап келсе,
Мындай айтканда башың айланып калат жанагыны. Китеп карамайымча бул кандай экен деп башың айланып калат. Ал жердеги маселелер өтө оор, өтө жоопкерчиликтүү маселелер. Башың айланып калат талак маселесин сураганда. Эми ушундай Ибн Баз рахимахулла талак маселесине фатва берип өтүп кетип атат дүйнөдө. Мына бул аалымдарды мына ушунчалык Куран жана Сүннөт менен өткөн өмүрү. Мына ошондуктан мусулман киши тилини Аллахтын зикринен куркуп койбош керек экен. Дайыма илим мажлис Куран окуу менен жумушу дагы кайсыл жерде болбосун. Бирок бул нерсе баарынын эле колунан келе бербейт. Мына инсан баласы мына Куран жана Сүннөттү сактады эле, илимди сактады эле, Аллах аны картайган кезде сактап койду. Ошондуктан Аллах Таала баарыбызды өлүм сааты келгенде алжып калуудан өзү сактасын. Мына Шейх Абдуразак Аль-Бадр Хафизахулланын атасы Хаммад Рахимахулла бул киши айтат, өзү айтат. Чоң ата атасынын атасы. Шейх Абдулмухсин Аббаттын атасы. Өлүм төшөгүндө жаткан кезде мен турат элем дейт ошол жерде. Жанагы ат-тавагыту хамса тагуттар бешөө деп таухидке усулу саласа үч негизден даават кылып атты дейт. Бешинчисин таппай калдым мен айтып койдум дейт. Мына аалымдар. Өлөр кезинде сабак берип атат. Азыркы кезде акылы жайында бүт баары жайында сабак албайт, илим албайт. Мына аалымдар бизге мисал. Мынанан ошондой чоң аалымдарды азыркы кездеги аалымдарды ушак, гыйбат кылуудан этият болуш керек. Ким аалымдарды урмат кылбаса, аалымдардын айтканы менен мына аларды ээрчибесе, алардын бардык маселелерде аларга кайрылбаса, ал илимдин даамын татпайт ошол инсан, ал илимге жетпейт. Бир инсан сиз кандай бул илимге жеттиңиз деген вакытта мен илимди шариятты урмат кылдым деген экен. Аалымдарды урмат кылдым. Аллахтын китебин урмат кылдым. Пайгамбардын хадистерин урмат кылдым. Китептерди урмат кылдым деген экен. Азыркы урмат, шариятка болгон урмат, азыркы кезде аалымдарга болгон урмат кайда? Азыркы кезде бир аалым бир ката кемчилдик кетирсе, анын толугу менен фатваларын жокко чыгарышат. Окуба, ага барба, аны укпа, аны укпагыла, ал түгүндөй, ал паландай. Ал эгер ал ошол кишинин, ошол аалымдын сөзү Куран жана Сүннөткө каршы келсе, ал Куранга каршы келсе, алба, ташта. Куранга каршы келген жерин ташта. Куран Сүннөткө дал келген жерин алы бер. Имам Азам рахимахулла өзү айткан. Менин сөзүм Куран Сүннөткө каршы келсе, дубалга чапта, Куран Сүннөткө өт деген. Мына ошондуктан ким динин сактаса, Аллахты сактаса, мына ушундай Аллах сактап коёт экен. Мына эми андан кийин ихфазиллаха тажидху тужахак. Аллахты сактасаң, аны бет алдыңда табасың, кийинки сөзү. Аллах буйурган буйрукторду орундап кайтаргандан ошол кайтсаң, чегинде турсаң чек арасын чегинде. Мына ушунун бет алдыңда табасың дегени Аллахты сактасаң, сен бир канча убакыттан кийин Аллах сага жеңиш берет. Аллах сени эч кандай таштап койбойт деген. Ал оор кыйынчылыктарда башына кыйынчылык түшкөн убакта Аллахтын жардамыны, Аллахтын хидаятыны туура жолун табасың дейт. Салихиндердин бири өз досуна мындай деп кат жазат. Аллах сени менен бирге боло турган болсо, сен кимден коркосун деген экен. Эгер сага Аллах каршы боло турган болсо, анда кимден үмүтүң бар деген экен. Мана Муса алейхиссалам менен Харунду, Муса алейхиссалам менен Харунду Аллах Таала Фираунга жиберген кезде айтты: "Кала ла тахафа. Экөөң коркпогун" деди. "Иннани маакума асмавара. Мен силер мененмин, сен экөөң мененмин. Мен угуп турам, көрүп турам" деди. Жана ошондой эле Муса алейхиссалам деңизге мына ушул Фираундан качып келген убакытта адамдар караса, артына караса, Фираун жакын калды аскерлери менен, ошондо айтты: "Кала калла. Жок, Аллах Таала бизди эч качан таштабайт. Инна маия Рабби саяхдин. Албетте Раббим мени менен бирге, ал мага туура жолун көрсөтөт" деди. Мына ошондо деңиз ачылып, деңизден 12 жол ачылып, өз коому менен кутулуп кетти.
Мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Абу Бакр менен мына Мадинадан Маккадан Мадинага хижрат кылган кезде мына гарга ошол үңкүргө кирген убакытта Я Абу Бакр ما ظنك باثنين باثنين الله ثالثهما هو أبو بكر ويلوه سين كمين قبط با بيز يكوز بول سوق üçüncü yüz الله دي وشون أبو بكر ايتت منا مكة مشرك تري گر بطن أصلنا قرغان دا بيز دي كورب قلمك دي وشون دو ني وشون دو إذ يقول لصاحبي özün جولدوشن ايتت وشون دو پیغمبر جولدوش دا أبو بكر لا تحزن إن الله معنا قرقبوغن قفا بول با قيغا بط با أبو بكر Allah biz menen birge dedi. Muna inna Allah ma'al ladine ittaqav wal ladine hum muhsinun. Allah muna taqvalar menen birge jana jakshylyk kıluvchylar menen. Muna oşol insanlar jakshylyk kıluvchylar. Qatada rahimahullah aytat kim Allahqa taqva kılsa Allah anı menen birge bolat. Allah anı menen birge bolsa anı hiç kim jeñe albayt degen eken. Muna وَمَا تَقَرَّبَ إِلَى عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُ عَلَيْهِ وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ فَإِذَا أَحْبَبْتَهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا وَإِنْ سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ وَلَئِنْ اسْتَعَذَ لَأُؤْذِيَنَّهُ حديث قدسي دا айтат пенде мага мен ага фарз кылган амалдар аркылуу жакындайт дейт. Пердем акырында мага нафил ибадаттарды аткаруу менен Менин эң сүйүктүү пендеме айланат дейт. Мен аны жакшы көрүп каламын дейт. Эгер мен аны жакшы көрүп калсам, мен аны уга турган кулагы болом, көрө турган көзү болом, кана кармай турган буту болом, баса турган, кармай турган колу болом, баса турган буту болом дейт. Эгер менден ал бир нерсе сураса, мен ага беремин сөзсүз, жана менден коргонуу сураса, мен аны коргоймун сөзсүз дейт. Бул ушунчалык такваалуулуктун бийик даражасы. Биринчи, пенде Аллахка фарз менен жакындайт экен. Андан кийин нафил ибадаттар менен жакындайт экен. Кээбирлер фарз ибадаттарга кайдыгер, нафилдерге аябай кандай десем, өтө тырышчан. Бул бекер, бул пайдасыз. Эми андан кийинки сөз: "Иза саалта фасалилла ва иза истаанта фастаин биллах". Эгер сурасаң Аллахтан сура. Эгер жардам сурасаң Аллахтан жардам сура. Сахабалар бул нерседе бекем болгон. Мына ошондуктан төөңдөн же атыңдан камчың түшүп кетсе дагы адамдардан үмүт кылбай өзүң түшүп жерден өзүң алганың дурус дейт. Төөңдөн камчың түшсө дагы түшүп өзүң алган дейт. Сахабалар мына ушундай болгон. Төөсүнөн камчы түшүп кетсе түшүп өзү алган. Алыстан бирөө чакырган эмес, бери кел, могу камчыны алып бер деп. Мына ошондуктан Аллах тааладан башка бирөөдөн жардам суроо бир нерсе суроо бул ширк. Өрүктөрдөн, периштелерден жардам суроо бир ширк. Бул нерседе аябай ширк көп. Бул нерседе аябай ширк көп. Бул жардам суроо, бир нерсени суроо бул таухид. Аллахтын таухиди, Аллахка байланышуу керек. Туура жолдо жардам сура. Мына Ибн Аббаска аябай жакшы бир сабактарды үйрөтүп жатат пайгамбарыбыз. Рызкы сураганда Аллахтан сура. Ияка наабуду ва ияка настаин. Сага гана ибадат кылабыз, сага гана жардам сурайбыз. Мына Аллах Таала "Валакинна Аллах хаббаба илейкумул иман". Мына Аллах силерге иманды жакшы көрсөтүп койду. "Ва зайянаху фи кулубихим". Жүрөгүңөрдө зыйнаттап койду. Жана "Ва карраха илейкумул илейкумул куфра вал фусук вал асиян". Жана силерге капырлыкты, фасыктыкты жаман көрсөтүп койду. "Улайка хумур рашидун". Мына ушул пенделер туура жолдо дейт. Жана ошондой эле сурасаң Аллахтан сура. "Ва иза саалака ибади анни фа инни кариб". Эгер пенде мен жөнүндө сураса айткан мен ага жакынмын. Ujibu da'wata da'iza da'an. Ошол дуа кылуучунун дуасына жооп берем деген мени чакырса. Фали ястажибу ли. Мага дуа кылсын, мен ага жооп беремин. Вали юмину би. Не мага иман келтирсин. Лааллахум яршудун. Балким алар туура жол табат. Бакара сүрөсүндөгү аят бул эми. Мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Силердин бирөөңөр арканды алып, бир жипти алып, тоого чыгып, отун жыйнап, ошол отунду алып келип, базарда сатып, анан өзүн тиричилигин өткөргөн адамдын жашоосу башка бирөөдөн бир нерсе үмүттү, башка бирөөлөрдөн бир нерсени суранып, үмүт кылып жашаган адамдын жашоосунан абзел" дейт. Ошондуктан ар бир инсан өз аракет кылганы жакшы. Имам Ахмад рахимахуллах айтат экен, Аллахка дуа кылып айтат: "О Аллах, мени бетимди башкага сажда кылуудан сактадың" дейт экен. Сактаганың сыяктуу башкага дуа кылуудан, башкадан жардам суроодон, башка бир адамдардан бир нерсе суроодон
сақтағын деген екен. Мұны ошондықтан жақсылықты беру үші, жамандықты қайтару үші дағы Аллах. Мен ла ясалуху яғдабу алей. Ким Аллах таладан бір нерсе сұраваса, Аллахтың ачуыс келеді екен. Мұна хадис бұл. Егер бір жамандық келсе, ошол жамандықтан бір ғана құтқару үші, бір ғана Аллах. وَيُرِيدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَدَّ لِفَضْلِهِ Егер саға Аллах жақшылықты қаласа, ошол жақшылықты еш кім қайтара алмайды дейді. Егер Аллах Тааладан бір зиян келсе дейді, ошондан еш кім құтқара алмайды, бір ғана ошол Аллах Таала ғана құтқарады. Егер Аллах Таала бір жақшылықты бір пендесіне қаласа, ошол жақшылықты еш кім тосып қала алмайды дейді. Мына ошондай құдіретті зат. Тауз ибн Кайсан рахимахулла ата ибн Рабахқа айтқан екен. Сенің алдыңда ешігін жауап тұрған адамға қажетің түшпесін деген екен. Адамдардың ешігі дайымы жауап тұрады. Аллахтың ешігі қияматқа чейін ашық тұрады. Пенделерден бір нәрсе сұрасаң ашуын келеді. Пенделерден бір нәрсе сұрасаң ашуыс келеді алардың. Же бір инструментіні, же бір аспаптарыны беріп тұр десең, екіленіп қалады қазір адамдар. Үйде бар біле, жоқ бар өзі, же жоқ біле, бар біле деп тұрады. Еме Аллахтың ешігі қияматқа чейін ашық тұрады. Пенделердің ешігі дайыма жауап тұрады. Неме? Не үшін? Аманат кеткенде момын мұсылмандардың ортасында. Біреуге біреу ешенбей қалған. Біреуге біреу бір нәрсе берсе, не жоқ. Осының ешеніп кеткен мұсылмандардың ортасында. Бұл шындық дайыны. وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لو اجتمعت على أن ينفعك بشيء لم ينفعك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمع على أن يضرك بشيء لم يضرك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف Егер үммет саға бір пайда беру үшін чоғылысса, саға пайда бере алмайды, бірок Аллах жазып қойған пайданы ғана береді. Егер білген, егер үммет саға зиян беру үшін чоғылысса, саға зиян бере алмайды, Аллах жазып қойған зиянды береді дейді. Қалем көтерілген, қағаз қорғаған дейді. قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا اي محمد айтқан бізге Аллах жазып қойған нәрсе ғана жетеді тағдырға жазып қойған нәрсе ғана жетеді وعلم ان ما اخطاك لم يكن ليصيبك وما اصابك لم يكن ليخطئك саға жетпей келбеген нәрсе саға еш қашан келуісі мүмкін емес саға келе тұрған нәрсе сенден өтіп басқа біреуге баруы да мүмкін емес мына руфиат ал-ақлам ва жаффат ас-сух қалем көтерілген антикен қағаз құрғаған, бар нәрсе жазылып өткен. Аллах жазып қойған нәрсе болады. Мына ошондықтан инсан баласы барлық уақытта Аллах Тааладан жардам сұраш керек. Еми кейбірлер азыркы кезде адашқандар бар, өздерінің шейхтеріне барып дуа қылады. Адашқандардың біреуі айтады: "Шейхім маға айтады" дейді. "Аллахты естесең, мені суретімді алып ал" дейді. Ошол Аллахты зикір қылғанда, "Мені естесің, мені атымды естеп айт". Сапарға шыққым келді, сапарға шығуыны қамдансам, шейхіме барсам, маған суретін берді. Мына ошол сапарда болған уақытта, ошол мен естейсің деді. Ана мен ошол сапарда жүрген уақытта, мен анан шейхімнің суретін алып шығып, ошоны атын айтып, адиолға орынып алып, анан естей бастадым дейді. Біреу келіп тұр да шейхіне. Маған бейіш керек, бейішке кіремін дедім дейді. Маған бейіш керек. Мен бейішті қалаймын деп тұр. Ана шейхім маға деп бір бараққа маға бейішті жазып берді дейді. Бейіштен жер жазып берді дейді. Ұшынша сотик, ұшынша саға жер, ұшынша жер саға, ұшынша хурлайындар саға санына шейін жазып берді дейді. Ұшынша бақ дарақтар дейді. Ұшындайлар бар ақмақтар. Ана мен жаңағы жазуыны қабыл алдым. Андан кейін туғандарыма да осыят қылды. Мына ушул өлгөн кишиге кабырга коюп жатканыңарда мына ушул жаныга көмөсүңөр ушул кагаз менен деп дейди. Бейиштен жер ажыратып берип атат адашкан кээбирлер. Барса илимсиз да алар бечаралар ээрчип алган ошолор. Анан аларга мына сага 250 хурлайын деп жазып береби дагы. Кичине кошуп берсе дагыраак көбүрөөк жазып берет. Бул жалганчылык бул. Анан ушунча бир китепте бар. Олар муриди үйленсе, муриди шакирти үйленсе, биринчи күнү ошол кыздын кыздыгын алуудан алдын бикир деп койду кыздыгыны. Жанагын алуудан алдын шейхин алып барат экен. Шейхин алып берип, аны бир күн түнү менен шейхине кой берет дагы, ошонун үйүндө күтүп отурат. Эртеси шейхи ошол жерден чыгып келе жатканда ошонун барып
ошонун астына жыгылып бутунан өөп анан аялын алып кетет дейт. Бул эмне? Аларда табаррук, береке дейт. Шейхтен береке болот дейт. Алла астагфирулла. Мына ошондуктан бул хадис, мол хадис, көңүл буруп айтат бул хадиске. Бул хадис мына ушундай нерселерге алданып калуудан сактайт. Эми Аллах таала катаб Аллахун макадир аль-халайик кабла ан яхлука ас-самавати валь-ард би 50 алф сана. Мына Аллах таала бардык жаратылгандардын тагдырын жазып койгон асман менен жер жаралуудан алдын 50 миң жыл мурда дейт. Мына инна аввала ма халака Аллаху ал-калам факала лаху уктуб факала я Робби ва ма уктубу кала уктубул кадар фажара бима хуа кайнун фи залика ила ан такуму саату. Аллах таала эң биринчи калемди жаратып жаз деди. Ошондо о Раббим эмнени жазам деди. Ошондо уктубул кадар тагдырды жаз деди. Ошол кыяматка чейинки боло турган окуялардын баарын жазып кой деди. Мына ошондуктан кагаз кургады, калем көтөрүлдү деген ушул. Ибн Раджаб ушул китебинде ушул хадисти Ибн Кайым Жаузин рахимахуллах айтканын айтат. Ушул Ибн Жаузин рахимахуллах айткан экен, ушул хадиске ой жүгүрттүм деген экен. Мени таң калтырды деген экен. Кийин чаңкадым. Бул хадисти билбей жахилдик, илимсиздик кылып жүргөн экенмин деди. Эми ихфаз иллах тажидху амамак таарраф ила Аллах фир раха биарф биярифка фи шидда ва алам анна ма ахтаака лам якун лисибак ва ма асабака лам якун лиухтияк ва алам анна ан-насра маа ас-сабр ва анна ал-фарджа ва анна ал-фаража маа ал-карби ва анна маа ал-усри юсра. Ден соолугуң бар кезде Аллахты тааны. Жыргалчылыкта Аллахты унутпа. Аллах сени кийин кыйынчылык башыңа түшкөн кезде сени таштап койбойт. Мына ошондуктан эми Аллахты сактагын, мына ошондо сен Аллахты бет алдыңда саласың. Сен Аллах тааланы жыргалчылык убакытта унутпагын, дайыма билгин. Ошондо Аллах таала сени мына ушул кыйынчылык убакытта сени эстейт. Эми албетте сабыр жеңиш менен бирге дейт. Албетте кыйынчылыктан чыгуу кыйынчылык менен бирге болот дейт. Албетте оорчулуктан кийин кыйынчылык жеңилчилик келет дейт. Мына пайгамбарыбыз Абу Хурайра радиллаху анхунан рият кылган хадисте мен сарраху ан йастажиб Аллаху лаху инда шадаид валь карби фалькатру дуа фи раха. Ким ошол башына кыйынчылык түшкөн убакытта сүйүнгүсү келсе, жай баракат, жыргалчылык келген убакыт, жыргалчылык, тынчтык болуп турган убакытта дуаны көбөйтүрсүн деген экен пайгамбарыбыз. Кененчиликте дуаны көбөйтүр деген экен. Ошондо башыңа кыйынчылык түшкөн убакытта сүйүнөсүң деген да. Эгер текеберчилик кылып, мына ушул нерселердин баардыгы мен өзүмдөн, бул берилген нейматтардын баары өзүмдөн десе, анда адашат ал инсан. Анда Аллах таала ошол инсанды өзүнө таштап коёт. Мына ошондуктан ихрис ала ма янфаук. Колуңдан келишинче аракет жаса. Вастаин билла ва ла таажиз. Аллах тааладан жардам сура, эч качан алсыздык кылба. Ва ин асабака би шайин фала такул лау аннани фаалта каза ва каза валакин кул каддар Аллаху ма ша фаал фа ин лау фа ин лау тафтах амал аш-шайтан. Эгер сага бир кыйынчылык жетсе айтпагын, мол ишти моондай кылсак моондай болор эле, мол иш моондай болор эле, сен келбегениңде мына ушул болбойт эле, сен айтпаганыңда мына ушул иш болбойт эле деп айтпаган. Айткан бул Аллахтын тагдыры менен болду. Эгер лау деген, эгер деген сөздү айта турган болсоң, шайтандын эшиги ачылат дейт. Азыркы кезде мына ушундай болуп атпайбы? Көптөгөн мына ушул кемчилдиктер мусулмандардагы. Иш болуп өткөндөн кийин, боёо окангандан кийин сен ушул ишти айтпаганың, ушул сөздү айтпаганыңда, ушул нерсени көрсөтпөгөнүңдө мен ушундай нерсеге жолукпайт болчумун деген. Ал тагдырда жазылып койгон. Мэ асаба мин мусибатин илля бизнилла. Ошол кайсы бир кыйынчылык келсе Аллахтын уруксаты менен дейт. Ва ман юмин биллахи яхди калба. Ким Аллахка иман келтирсе анын жүрөгүн туура жолго баштап коёт. Ва ман яттакиллахи яжаал лаху махража ва ярзукуху мин хайсу ла яхтасиб. Эгер ким Аллах таалага таква кылса бардык кыйынчылыктардан куткарат. Ага аны эсепсиз рызкы берет дейт ага. Мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам дүйнөдөн өткөн кезде сахабалар өздөрүн жоготуп койгон. Умар радиаллаху анхун кылычын көтөрүп ким Мухаммад өлдү десе мен башын аламын деген. Мына ошондо Абу Бакр радиаллаху анху чыгып фа инна Мухаммадан кад мат. Мухаммад өлдү дейт. Ва ман кана яъбудуллаха фа инна Аллаха хайюн ла ямут.
Kana man kana ya'budu Muhammadan sallallahu aleyhi ve sellem fa inna Muhammadan qad mat. Kim Muhammadga sığınğan bolsa al Muhammad öldü deydi. Kim Allahqa sığına turğan bolsa Allah tiri, al hiç qaçan ölbeydi. Mına şu sözü menen Abu Bakır radıyallahu anhu tolqıp turğan eldi basıp koygan. Mına şunday bir ele sözü menen İslamdagı Müslüman başçılar qanday bolgon? Qanday hikmatlu danışmandu adamdar bolgon? Mana ötken paygamberlerga dağı başına kıyınçılık kelgen vaqtta Allah Taala ne bizdin jardamıbız keldi ja nasruna fenunacci men nasha bizdin kıyınçılık paygamberler uşol ayabay adamlar tarafından kıyınçılık körüp başına kıyınçılık düşkön vaqtta Allah'tan ümit kılıp turup kalgan vaqtta mana uşol bizdin jardamıbız keldi biz mana uşunday kutqarabız taqva pendelerdi deydi. Mana Nuh aleyhissalamdı kutqargan Allah Taala Анын коомун ага иман келтиргендерди куткарды. Ибрахим алейхиссаламды мына отко таштады. Кулна я нару куни бардан ва саламан аля Ибрахим. О от Ибрахимге суук жана аман болгон деди. От жана от суук болуп калды бирден эле. Ибрахим алейхиссаламды күйгүзгөн жок. Мына аллазина аману ва татмаинну кулубухум би зикриллах. Аллахка иман келтиргендердин жүрөгү не тынчтанат Аллахты зикир кылуу менен. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah'tın zikri bul jüröktürdü tınçtandıruu emes, tınçtandıruuçu emes bi deydi. Mına oşonduktan Kur'an jana sünnöt, moonda ilim majlisleri, paygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'den hadislerin okuu üyrönü bul eñ jürök üçin eñ tamagaçtan dağı kerektüü bolgon bir azık, tınçtanuu. Bul hadistin manisi dal ушундай.